27 августка караган түнү Ысык Көл облусунун Тоң районуна караштуу Көк Мойнок бир айылында жаан-чачындан улам айылды толук менен сел суусу басып калды. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар биздин каналга кабарлады. Алардын айтымында учурда жергиликтүүлөр өз күчү менен айыл элине жардам көрсөтүп жатышканын белгилешүүдө. Эсиңиздерге сала кетсек, Кыргыз гидромет аба ырайы 27-29 чейин кескин түрдө өзгөрөт деп маалымдаган.